Кыргызстан Калкы Ассамблеясынын Баткен аймактык коомдук бирикмесинин кеңешинин кезектеги жыйынында 5 маселе каралды. Алгач коомдук бирикменин төрагасынын отчеттук мезгилдеги аткарган иштери боюнча маалымат угулду. Бейлер райондагы өзбек улуттардын башын бириктирген район боюнча. Ага бир улут моделин борборубуз түзүлүүдө. Анын жетекчиси Анваржан деген жигитибиз алдан келип бүгүн катышып атат. Анан тышкары ушуларды бүт райондогу шаарларда уюшулган улуттук маданий өзбек маданий борборлорунун башын бириктирген областтык өзбек улуттук маданий борбору иштейт. Муну 2019 жылы как раз Бактыяржан биздин республикалык өзбек улуттук маданий борборунун жетекчиси өзү келип, камьонду тыягы сүлүктү электен менен чакырып, кызгардан чакырып, ал жерде биз чоң 250 адамдын катышуусунда жыйын өткөрдүк, конференция. Жакшы ниетке алынып ошондой эле кеңештин текшерүү комиссиясынын отчету угулду. Катышуучулар коомдук бирикменин аткарган жумуштары боюнча талкуу жүргүзүп, анын ишин жакшыртуу багытында сунуштарын айтышты. Кыргыз жараны жарандардын өзүн өзү таанууну өркүндөтүү концепциясынын алкагында өз ой пикирлерин билдирди. Кыргыз концепциясынын ким экендигибизге карата баалай турган кажетишибиз керек. Ал үчүн бизге ишкердик сапат керек, профессионализм керек. Маданий деңгээл жогору болуш керек. Ошондой деңгээлге чыгып алсак, анда бизге булардын баардыгы бизге мындай эч проблема жаратпай калат да. Ошондой аракеттер ошол эле жолго жүрүшү керек деп ойлойм мен. Мектептер ачык, ким кайсы тилде кааласа балдарын окутат. Тажик класстардагы бар, орус, кыргыз, өзбек класстардагы болсо керек. Ушу мечит медреселер ачык, биз жакшы достук, интимактыкта жашап келип атабыз. Ар улуттун башын бириктирген бирикменин жыйынына президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Жаныбек Исаков баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, улуттук маданий борборлордун төрагалары, дин өкүлдөрү жана массалык маалымат каражаттарынын кызматкерлери катышты. Алар Кыргызстан Калкы Ассамблеясынын ишмердүүлүгү көп улуттуу өлкөдө ынтымакты бекемдөөдө салымы чоң экенин белгиледи. Кечеги мынал болгон окуябыз мына граница менен Тажикстандар менен көбүнчөсү беженистер биздин сүлктөгө келген. Ошондо убактында адамдар элди бөлгөн эмес. Өзбектер кыргызды да алган, орустар да алган, тажиктер да алган. Ошол негизинде эмне демакчын? Мына мындай иш алып бараткан ассамблеябыз ошого алып барып, элди ынтымакка биримекте кошуп, ошонун негизинен бул иш кетип атат да. Бул жерден биз көп нерсени үйрөндүк. Бүгүнкү мына өзүбүздүн конференцияга мен айтам, аябай жакшы өтүп атат. Аябай жакшы суроолор болуп атат, аябай жакшы ачыттар болуп атат. Кыргызстан көп улуттуу өлкө. Анын ичинде Баткен облусунда кыргыз, өзбек, орус, тажик жана башка ондогон улуттун өкүлдөрү жашайт. Алар өз ара ынтымакта жашап, уул үйлөп, кыз берип, бири-бири менен кудалашкан учурлары көп. Мындан улам аймакта улуттар аралык кастыкка, ар кандай чыр-чатактарга жол берилбей келет, дейт жыйындын катышуучулары. Мына мисалы үчүн Кызылкай шаарында өтө биримдикке берилген бизде нимелер жашоо Кызылкай тургундары өтө биримдикте. Эмне дегенде биз аралаш жашайбыз. Битте маалада өзбеги ян бар, кыргызы ян бар, тажиги ян бар, кыргызы ян бар, орусу ян бар. Ошон үчүн бизде биримдик, бизде тоюбуз, мерекебиз баардыгыбыз бир болот да. Ошондой эле болуп жүрсө бөлүнбөгөн бир жашоодо жашаганыбыз жакшы деп ойлойм да. Жыйындын соңунда Кыргызстан Калкы Ассамблеясынын Баткен аймактык коомдук бирикмесинин төрагалыгына Абсалам Абдраимов, анын орун басарына Жавланбек Туйчиев бир добуштан кайрадан дайындалды. Мингүл Көчөрова, Зайнедин Малабаев, Алтын Бешик жаңылыктары.